Боюнча Кыргызстанды дүйнөгө тааныткан мастер спорт Нияз палбан алып кетип атат торпокту, мынакей, палбандар. Өтүп кетейик. Бул бир Нияздан улактын правиласын билет экен палбандар, карагыла. Волейболист болсо ham байракты айландырып келип атат палбан, эй. Мына Нияз ham, бул эмне, бул? Мастерлер ат түшүн деп чабат экен да, көрсөтүп чабат экен. Ошон үчүн мастер да булар. Тоспогула, палбандар, силерден суранычы, сыйлап койсоңор эми, таштап берет азыр жерге. Жерге түшпесе себеп эмес баары бир. Кой бер атты. Кой бер атты жерге, жерге кой берле. Кой берле, кой берле, кой берле, кой берле. Жерге түшпесе себеп эмес Ниязтыкы. Сууга жетелеп келгиле, а мына экен, Нияз таштады жерге. Жерге түштү торпок, жерге түштү, карагыла. Умрага жолдомо. Мынакей, достор, бисмилла. Көтөр, палбан, көтөр, аракетти кыл. Умрага, достор. Умрага жолдомо, мынакей, палбандар, аракетти кыл. Машалла, мынакей, азиз досубуз Сулай. Мынакей, палбандар, ниети калысың, аракет кыл, мынакей, палбандар, мына эми. Кимдин ниети калыс болсо, мына умрага жолдомо, палбандар. Аракетти кыл, палбан, аракетти кыл. Кудай бардык палбанга ийгилик берсин. Умрага чыгарыш насип кылсын, достор. Палбандар, аракет кылабыз, палбандар, умрага жолдомо. Кайсыл палбандын пешенеси бүгүн Кудай деп келген экен, мына көрөбүз, палбандар. Умрага спорт. Атактуу Нияз палбан. Нияз палбанга окшоп ат ойнотпачы, палбандар. Сүрүлдү, сүрүлдү. Кимге насип? Атактуу Симонкул палбан качты деп атат, палбандар. Симонкул дейт, Симонкул дейт, достор, мына. Симонкул качты деп кабар келди бизге. Кана, кана, күзөтүп турайлычы, күзөтүп турайлычы. Экрандан алыстабайбыз. Урматтуу көрөрмандар. Умра, умра, умра Сүймөнкул палбанга дейт. Палбанда. Молодец, Сүймөш. Ала Бука районунун Кош Алмурут айылынан Алмамбет абабыздын эң кенже уулу Сүймөнкул палбан да келип атат умрага жолдомо, палбандар. Машалла. Кыйкырып сурап турабыз, көрүүчүлөр. Кыйкырып сурап турабыз, мына умрага жолдомо келип атат, палбандар. Кошпай акесинин көк атуу дагы. Ай, машалла. Палбан, сууга барасың, палбан. Сууга барасың, палбан. Умрага алып келип аткан, жолдомого алып келип аткан палбан, атактуу Сүймөнкул палбан. Район палбаны. Кош Алмуруттан Алмамбет абабыздын эң кенже уулу Сүймөнкул палбан да келди, мынакей, умрага жолдомо. Машалла, машалла. Палбандар, аракет кылабыз, жерден көтөрүлүшүп бир тай, бир серкеге аракет кылабыз. Бизди кошуп алып жөнөйсүң, Кудай кааласа, умрага. Чакырың, чакырың, аке, чакырың. Палбандар, жерден көтөрүлүшүп бир тай, бир серке. Сүймөнкулду кой берип койгудан куттуктайбыз. Азыркы Сүймөнкул палбан чыгарып келген ат Кошпай байдын атында келди, мынакей, умрага. Атактуу Алмамбет абабыздын уулу Сүймөнкул палбан мына умрага жолдомого таштап келди. Азиз байдын колунан аласың, палбан. Молодец, молодец. Сүймөнкул палбан, атты бер, да карматып турла. Молодец. Палбандар, Сүймөнкул палбандан бир жакшы каалоо тилек, Сүймөнкул палбан. Алла ыраазы болсун, Сүймөнкул палбан, сенден дагы. Салам алейкум, балбандар. Куш келипсиздер. Ушу азгем тою эмне ниет кылган болсо, ниетине жетсин. Балдар кары, динге кызмат кылган жакшы жигиттерден болсун. Амин. Алла Таала эмне ниет менен кылган болсо, ошо түз кабыл болгон. Анан ушул Азикен тоюн укканда эле биздин ынтымактын балдары биз жакшы ниет кылып койдук эле. Умраны алыш насип этип калса, биздин мен өзүм дагы 5 убакыт намаз окубайм, бирок Алла Кудай буюрса окуйм деген ниетим бар. Насип кылсын. Азыр биздин арабызда Бектур деген досум 5 убакыт намаз окуп, динге кызмат кылып, биздин балдарды анча мынча ичкен балдар болсо жакшы жакка тартып мээнет кылып жүрөт. Ошо досубузга ушул умра сапарын тапшырып коелу. Молодец, молодец. Алла ыраазы болсун. Алыс жакынан келген туугандар. Не дейбиз эми, ат толкундан сөз деле келбей атат. Бирок биринчи Баардыгыбыз жараткан Аллах Таала мактоолор болсун. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга саламдар жана салаваттар болсун. Ушу тойду өткөрүп аткан Азекебизден Алла ыраазы болсун. Азекебиздин балдары ушу Кыргызстандын келечегине жараган, динге кызмат кылган жигиттерден болсун, иншалла. Амин. Ассаламу алейкум. Аллаху акбар. Жараткан Кудай насип этип, Сүймөш балбан үкөм Кошбайкен атында, жаңалган атында экинчи салымында мына ушул умраны утуп алды, кыскасы. Умраны алды. Молодец. Сүймөш, бул чыгышы кандай болду? Өтө бир жарым сааттай дымдалып калдыңар. Чыгышы бир аз оорураак болду. Достор бар экен. Эрлан досума да рахмат. Ошо жардам менен Алла Таала бизге насип этип койгон экен. Өзү негизи ушул тойду утканды эле ниет кылып койдук эле. Ушул умраны утсак, Ынтымактын балдарынын ушул динге жакын, бизди бир аз болсо дагы жаман жолдон жакшы жолго жетелеп аткан ушу Бектур досума беребиз деп айтып койдум эле. Ошо Алла насип этип, ниетибиз кабыл болгон экен. Машалла. Бүгүн Алла Таала ошо бизге насип этип калды умраны. Досума жана кылдык. Молодец. Буюрса, ушу досум бакты. Араңарда ынтымак үзүлбөсүн, дайым ынтымагыңар бекем болсун. Ушундай достугуңар үзүлбөсүн, акыреттик дос болуп жүрүштү Кудай Таала насип эткен болсун. Бектур таксыр, умра кут болсун эми. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Качан жубасыз эми? Иншалла, даярбыз. Кудай кааласа, дуа кылабыз деп, иншалла. Молодец, молодец. Эламан, той кандай болуп атат? Той жакшы болуп атат. Сиздерге да ушунчалык рахмат. Сүймөш досум өзү Азизкенин тоюн уккандан бери эле ушул умраны Кудай кааласа утуп калса, Кудай ниет кылган. Экен, ниет кылып. Машалла. Берип калса, Бектур досубуз көрөбүз деп ниет кылган экен, мына Сүймөш досум ниетине жетти. Аллаху акбар. Жакшы болду, сиздерге да рахмат, а. Бектур таксыр, бир дуа кылабыз эми. Сулайман менен Бул жерден бир кошумча кылып коеюн. Кошбайкен аты бул кече алган ат экен. Өтө ийгиликтүү, жакшы ат экен. Мына буюрса бүгүн миндим. Биз токулуп ат умрага салып алдык. Алла насип эткен экен. Ат өтө жакшы, мыкты ат экен. Оюн эми ортосуна келди. Дагы ийгилик алдыда. Бектур, бир дуа кыласың эми Сулайман менен Азиздин балдарына. Амин. Ке, Сүймөш. Бизди жараткан Аллах Таала мактоолор болсун. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам саламдар жана салаваттар болсун. Ушу Алла ырайымдуу, Алла мээримдүү. Ар бир нерсе Алланын гана каалоо менен болот да. Амин. Жерден чаң көтөрүлсө, Туура. дарактан жалбырак түшсө, бир гана Алланын каалоосу менен гана болот да. Ошого ушу Азиздин уулдары Кудай кааласа Кыргызстан элинин кызматына жараган, жакшы чыган жигиттерден болсун. Амин. Динге кызмат кылган, ушу пайгамбарыбыздын сүннөт сүннөттөн тирилткен, пайгамбарыбыздын амалдарын кылган, ушу Аллага жакын инсандар болуп чоңойсун. Амин. Ушу Сүймөштөн Алла ыраазы болсун. Ушу биринчи ниеттен эт го. Ушу Сүймөштүн ниети калыс экен, ниет түз экен, мына умрага жолдон болуп турат. Ушундан өмүр узун болсун. Амин. Анан ошонун катарында ушу Ала Буканын ынтымактуу жигиттеринен Алла ыраазы болсун. Ушу балдар бир 5 жыл алдын чогулуп, бири бири менен душман элек, чогулуп ынтымакка келип, ушу Алланын жардамы менен биригип жүрөбүз. Ушу балдарынан иштерине омат, үй бүлөсүндө ден соолук. Ошо Алла ар бирин тилеген ой максат да. Амин. Аллаху акбар. Кут болсун.